Бийликтен кредитти кеширүүдү да талап этип жүргөн оппозициялык саясаткер Дем партия жетекчиси Жанболат Мамай тагы бир кылмыштык иске тартылды. Жалган акпарат таратуу бабы менен эс козголган. Полиция департаментине чакыртылган убакта келген саясаткер тек кредиттик амнистия талап эттик. Каржы нарыгын реттөө агенттигине барган ар окуйганы тикелей эфирде көрсөттүк дейт. Өтө белсенди түрдө барып жүргөн адамдарга мына несиелик маселеси жагынан жеңилдиктер басталды. Yani misal breudun mikro nesiyeler keşildi, breulerge arnaya tölem grafiklerin jasap berdi, breudun esep şatlarını aşıp berdi. Mine sol turalı biz aittik. Al endi sol aralıkta bir belgisiz adam, belgisiz ayel adam WhatsApp jelisinde jañağı akparat taratat. Sizler barıñızdar, arz jazıñızdar birden nesiye keşirilet depti. Ol endi şındıkka janaspaytın akparat koy. Onu kim jasap otkan biz bilmeymiz. Biz sizden burun kelgenimizde bizde kabıldagan jok. Жанболат мырза мен кирдик, кабылдадык, арыз жаздык, бизге эки несиемди кеширип берди. Бул видео Мамайдын жеке парагында 6-желтоосунда жарыяланган. Сөйлөп турган келинчек бүгүндө полиция департаментине келди. Үч уюмдан алган чагын несиеси кеширилгенин айтып, келген SMS кабарламаларын көрсөттү. 2 күн мурун полиция Алматы көчөсүнөн устап 6-7 саат сурак жооп алды дейт. Сурак коюлду, көп сурак болду ичинде. Сурак болганда Жанболат Мамайды кайдан таанисыз? Бурун таанитин бедиңиз? Группаларында отурдуңуз ба? Бәрин сурады. Мен силерге жооп берге миндетти эмесмин деп айткам. Мамайдын сөзүнчө кылмыштык иш каржы нарыгын зерттөө агенттигинин шагымы боюнча козголган. Агенттик буган дейин Мамай жалган акпарат таратып отур деп мәлимдеме жасаган. Башчысы бүгүндө кредитти кеширүү деген жок деп саясаткерди тагы да айыптады. В течение 3 дней 3 күн ичинде агенттикке өтө көп адам келип өтүнүч түшүрдү. Шамамен 18 000дан астам өтүнүчтү кабылдадык. Арасында несиени кайта курулумдоо, кеширүү тууралуу өтүнүчтөр да бар. Олардын барлыгын карадык, өңдөдүк, каржы уюмдарына жолдодук. Мамай бир ай мурун дурус маалымат берген жок жана кайтадан кате акпарат таратты. Недостоверную информацию он снова вот предоставил. Жанболат Мамай саат 3'тө полиция департаментине адвокат менен бирге кирди. 30 шакты жактасы жиналды. Олар материал әзірленіп жатқанда Мамайдың әлі шықпағанын айтты. Саясаткер кейінгі күндері ізінен аңду көбейіп, үй маңында бақылау күшейгенін айтқан. Айта кетейік, Қазақстанда бір реттік несие кешіру акциясы 2019 жылы жасалған. Түгел емес 300 000 теңге көлемінде. Кейбір сарапшылар Дем партия талап еткендей барлық несиені кешіру мүмкін емес деген пікір айтады. Манас Қайыртайұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.